Туугандар, ассалому алейкум! Урматтуу Тони Kg каналыбыздын катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн 13 сентябрь 2025 жыл, Алтын Казык мал базары. Ишемби күнгө карата биз келдик, көргөзүп берели. Машиналар көп, азыр ичине кирип көргөзүп беремин. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс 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 лайктардан басып туруңуздар. Перегород, Алтын Казык, Бишкек шаары. Мына, туугандар, ашканасы бар экен, Алтын Казыктын ашканасы. Достор, мына машиналар сонун таза турат, көрдүңүздөрбү? Сокулуктан келатабыз, тартып киргиздик, кирип көрүңүздөр. Мына ушул экинчи жума, өткөн жумада ачылган, туугандар. Дыйкандар дагы көбөйүп калыптыр, тээ жакта көрүнүп турат, азыр барып көргөзөбүз. Могу сеткаларда толо жык мал, азыр буларга дагы келебиз. Буюрса, сиздер колдоп, тырс тырс лайктардан басып турсаңыздар. Мынакей, аябай көп экен бүгүн, семиздер өтө көп. Достор, азыр могу дыйкандардын малдарын көргөзүп берейинчи, кандай болуп атат. Анан бул жака келебиз. Комментарий, ой пикирлерди комментарийге калтырыңыздар, жакшы ой пикирлерди. Мына семиздер, мынакей, бүгүн өткөнкүдөн көбүрөөк го. Оп, тартабыз, тартабыз азыр. Могу канчадан болуп атат, бааларды айтыңыз. Баалар 12 миңден жогору кете берет. 12 миңден канча миңге чейин семиздер экен? 17 миңге чейин. Мына, туугандар, 12 миңден 17 миңге чейин экен. Таластык койлорбу булар? Таластык, э? Маке, реклама болуп аткан үчүн, маке. 14,5мга. Мына сонун баа, 14,5. Реклама болуп аткан үчүн, мынакей. Новаке, кана. Ооба. Кандайсыз? Сүйлөңүз. Могу сеткаларды каяктан алып атат, ушуну билип. Маке, сетканы зачем реклама кыласың? Кой. Сурап атат да элдер. Сетканы дагы айтып кое бер да. Сетка ана турат, ушу базарга келсин сетка. Келсин, э, базарга. Сетка керек болсо. Сокулуктан келип калдыңызбы? Мен келип калдым. Сокулук. Мына айтыңыз, бааларын айттыңыз. Дамион гр. Мына, туугандар, караңыздар. Номер калтырып коюңуз. 0723 25 85 менен аягы. Жакшы айттыңыз, шашпай. 0700 канча? 0700. 0700, 25 25 25 80 канча? 85 аягы. 85, болду. Мына. Талгат деп келсе болот экен. Мынакей, Талгат деген жигит экен. Бизден келсеңиздер, скидка болот экен, устаз. Мына, достор, дыйкандардыкы бул жакта экен го. Бүгүн көбүрөөк майда жандыктар, жылкылар да, тайлар да бар экен. Семиздер канчадан экен? 20дан 25ке чейин. Выбор өтө көп. Бүгүн сонун болуп атыптыр го. Мына эчкилер. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Эчкилер канчадан? Улактар. 4,5дан 11 миңге чейин. 4,5 миңден 11 миңге чейин. Базар кандай болот, байке? Жаңы базар. Жакшыбы? Кудайга шүгүр. Иштеп атат, жакшы. Иштеп атат. Буюрса. Аллага шүгүр. Мына. Семиз куйругунан көрүңүздөр, куйругунан мына. Семиз деген. Мына чарба койлор. Канчадан экен? А, семизби? Бул жак бүт эле семиз экен анда. Канчадан? Булар 23төн. 23төн сурап тур. Аркалар да сиздикиби? Аркалар 45тен деп атат. 45тен породистый экен. 45тен. Ал артынан көрсөтөйүнчү, артынан көрсөтөйүн. Мына артынан. 45тен дейт го. Айке, өтүп кетейин, э? Мына 45тен дейт могулар. Көрүңүздөр. Канчадан, байке, булар? Баалар? 25. 25тен. Мына Бишкек шаар тургундарына аябай жакшы болду, жакын. Ушул жерге келип соода боло берет экен эми. Иним, кандайсың? Канчадан кочкорлор? Мунусу мисалы үчүн. 70, аркычы? 150. 150. Тиш баяр? Баяр линия, э? Прямой баласы. Прямой баласыбы баярдын? Машалла. Чоң экен, э? 150 дедиңби? Мынакей. Бул канча дедиң? 70. Я. Волчоктун линиясы экен, мына. Номериңди айтасыңбы? 700. 0700. 36. 36. 08 07. 08 07. Тишин аччы? 4 тиш. 4 тиш дейт. Болду, мынакей. Баярдын прямой баласы дейт. Кочкор көп экен го буякта. Ассалам алейкум. Канча кочкоруңуз? Баалар? 100дөн. 100 миңден, э? 100 миңден сурап атат мына. Мына койлор. Сиздикиби? Баягына. Кандайсыз, байке? Бүгүн Жалаң койлор. жаңы базар алып келдиңизби? Алтын казыр. Жаңы базар. Кандай болуп атат анан? Базар жакшы. Жакшы? Жакшы, шарты менен жакшы. Шарты менен, э? Шаардыктарга сонун болдубу? Айта берме. Жакшы. Баалары канчадан болуп атат койлордун? Баалар 25тен, полукровка арашан. Кой кылам дегендерге 40 баш. 40 баш бар экен, туугандар. 25тен. 25 миңден канчага чейин? 25тен 40 баш бар. А, 25тен 40 баш бар экен. Оптом алам десе, Түшөсү, э? 23 жарымдан чейин. 23 жарымдан берем дейт. Дейт. Аха, сүйлөшөсүздөр, э? 23 миңден. Ал. 702 0702 00 00 21 31. 21 31 21 31. Каякта болосуз? Кой Аламүдүн базар. Аламүдүн базар. А, болду. Аламүдүн базар. Мына, достор, полукровка арашандар. Токмокто да жүрсүн элеңиз, э? Я, эртең барасызбы? Эртең барабыз. Эртең буюрса. Алып чыгабыз Токмокко. Эртең, э? Жаштары кандай, тиштери? Төрт тиш основной, эки. Төрт тиш, эки тиш, төрт тиш. Байкеме чалып бериңиздер. Баасын жакшы койду. 25 миңден сурап атат. Бирден 23төн оптом. 23төн оптом берет экен. Койлор Сырткары козу кочкорлор бар. барбы? Аха. Бааларычы? Баалары 23төн анык. Аныкы 23төн козу кочкорлор. Момдайларбы? О, мына козу кочкорлор бар экен ичинде мынакей. Мына үчөө бар экен. Могулар да сонун экен. 20 баш бар. Бул жердеби? А, мына 20 баш бар экен. Аха. Кайрылыңыздар номерине. Болду. Дүңүнөн беребиз. Дүңүнөн 23төн. Сүйлөшүңүздөр, достор. Ооба, байке, ошол. Мына койлор, дыйкандар көбөйүптүр. Достор, кандайсыз, байке? Канчадан? 22ден? 22ден. Эки тиштерби? Эки тиштер 22ден. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, байке? Жакшы. Бул жак жакынбы сизге? Кайсы? Бул Алтын Казык. Сокулуктан келип барбадыңызбы? Сокулукка барбадым. Ушул жерге. Канчадан койлоруңуз? 25тен, козу кочкорлор 28ден. Козу кочкорлор 28ден мына. Булар 25тен. Байкем, Сокулукта жүрчү эле, бүгүн көрбөдүм да. Мен ошол жактан келатам. Ой, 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 бут болуп атат. Буюрса. Базарын көбөйтүп коелу дедизби? Ошентип коюңуз мына. Жакшы, байке. Номер айтып коесузбу баягыдай? Болду да. Айтыңыз. 0773 0773 11 85 32. 11 85 32. Болду, мына. Койлор бар, козу кочкорлор бар. Жакшы, туугандар. Көрүңүздөр. Эми бул жак бүт эле семиздер. Семиздер баягы кой ашка. Эл көп. Бул жак дыйкандар. Караңыздар. Дагы көрсөтүп берейинчи, жакшы койлор, кочкорлор болсо. Көп экен бүгүн. Ушинтип көбөйүп кетет да негизичи. Ой пикирлерди калтырыңыздар. Бунун адресин айтайын. Маевкадан чыкканда объездной. Бул жак пригороддон түшүп келет. Кочкор канча? Байке. О, байке, кочкор. Кайсы линия? 80 линиясы 150 миң дейт. Куйрук разрезтери. Мынакей. Хе-хе. Чоң экен, э? Номер айтабызбы онлайн? Айт. 0700 83 93 07. Чалыңыздар. Алам деген бир туугандар болсо. Жаңы базар. Койлор бар экен, чарбалар. Канчадан койлоруң? 17. Козучу, козу. 10 миң. Мына, туугандар. Мына эчки бар экен, боз эчки. Теке. Ассаламу алейкум. Эчки канча, боз эчки? 5. 5 миң. Жаш элеби? Картаң, а? Улакчы, теке улак. Улак 6. 6 миң экен мына. О, батарейкада отурду. Мына 6 миң. Достор. Мына эчки улактар. Теке улактар канчадан, байке? 13төн сурап. 13төн? Жакшы экен, э? Породистый. 13төн. Номер айтабызбы? Онлайн. Же мындай сатасызбы? Номерди айтып бериңиз. Айтып коюңуз. 706. 706 менен. 96 11 69. 96 11 69, э. Мына улак текелер баардык текеби? Экөө теке, экөө. А могу ургач экен, э? Могу ургачы, могу. Бул ургач экен. Сүт багытында эчкилердин улактарыбы ошолор экен. Занинский, чалыңыздар, ала тургандар чалыңыздар. Мына базардын көрүнүшү, туугандар. Могу козулар бар экен го, могу козуларды дагы көрсөтөйүнчү. Канчадан экен, канчадан экен? Ээси барбы? Мына кимдики бул? 13 000 сомдон экен, 13 000ден. Жакшы экен козуларыңыз, э? Кызыл кызыл, бодур бодур экен, э? Канча айлыктар эми ушулар? 4-5 айлыктар. 4-5 айлыктар, э? Онлайн сатабызбы? Ооба. Айтыңыз номериңизди. 0505. 0505. 15. 15. 14. 14. 13. 13, э? Болду. Чалыңыздар. Эми майда эчкилерди, улактарды тарттык. Тек канчадан могу, таксыр? Ассалам алейкум. Менен катып кой, мени да кошуп тартып кой. Сизди? Ошодон көрөйүн. А, көрүңүз. Базар кандай экен, жаңы базар? Жаңы базар жакшы. Жакшыбы? Алармандарчы? Сойгону очередь. А, сойгон. А, сойгонго очередьпи? Тиякта бойный да? Очередь. Очередь. Бар, телевизордон көрөйүн сени. Ооба, көрүңүз. Оп, бисмилля. Туугандар, сойгон жер аябай очередь дейт го, Курбан айттагыдай. Могу номерин алып бердик, элдер көрүп атат. Баасы келип туура келсе, чалыңыздар. Койлор канчадан экен? А, жакшы, жакшы, ээсин күтүп атабыз дейт. А буякта жылкылар бар экен. Мына, монда байлап коет, торпоктор бар экен. Эми азырынча Азастан да? Азастан. О, бакса аябай чоң болуп. Канча экен бул тай? 120. Жашычы? 2 жаш, 120. Сөөктүү экен, э, бирок. Онлайн сатабызбы? Айтыңыз номерди. 997. 0997. 998. 998. 666. 666. Арык экен, э, болгону. Семирсе болот экен. Кайсыны? Могу? Сиздикиби? Вообще сонун го бул, я. Мынакей. Жашы кандай, байке? 1 жаш 4 ай. 1 жаш 4 ай. Породасычы? Чика. Чика, чистокровный. Чика дейт. Баасычы? 210 миң. 210 миң. Онлайн айтыңыз номер. 990. 0990. 990. 990. 025. 025. Эми бул ат кылганга да, э? Ат кылганга. Ооба, сойгонго мына ичинде тиякта. Рахмат, байке. Ат кылганга. Могу бука торпоктор бар, ээси көрүнбөйт, э, ээлери жок экен. Дыйкандардыкы экен булар. А, мынакей, көрүңүздөр. А, достор. О, буякта тайлар бар экен. Могу тайларды көрөлүчү. Сокулукта мынчалык көп тай көрбөдүм эле. Же кымыз кылып атабы, желеге эмеге камап коюп. Ошондой эле көрүнөт го. Сурайлычы. Перегород ишемби күндөрү келе бериңиздер. Базар болуп атат сонун. Могу тайлар кимдики? Быйылкы кулундар. Ээси жокпу? Биздики, биздики, байке. Кандайсыз? Сиздики? Ассаламу алейкум. Канчадан баалар? 50дөн, 55тен. 50дөн, 55тен. Эркек, ургачы? Баардыгы бар экен, э? Бастары. 50дөн, 55тен. Жакшы, беш баш бар экен. Чүйдүкүбү? Номер айтып коеюнбу? Айтыңыз. 702. А, Нарындыкы 0702. 43 43 29. 43 43 29. Мына ушундай кулундардан сурагандар көп эле да. Чалсаңыздар болот. Иә. Койлор да бар экен, а. Кана? Кайсы кора? Азыр. Ооба. Келебиз, э? Азыр могу байкеңди бүтүрүп коелу, анан келейин. Кана? Э, акта эмеспи? Жок, мына менен. Мына азыркы кулундардын ээси, койлору да бар экен. Нарындыкы, э? Заказ берсе, алып келе бересизби? Ооба, алып келип беребиз. Алып келип бересиздер, э? Буюрса. А, мынакей. Ох. Тихий час го буларга. Тихий час болот. Баалары канчадан канчага чейин? Баалары 13 миңден 14,5га чейин. 13 миңден 14,5 миңге чейин. Нарындыкы негизи жакшы болот дейт го. Баягы бетеге жакшы, бетегелер жегендер да, э, булар. Мынакей. Жанакы номерге кайрылса болот. 702. 0702 43 43 29. 29 болду. Мына чалыңыздар. Туугандар. Бул корону канчага аренда калдыңыз? Корона 16 миңге. 16 миң, рахмат. Ошо 16 миңден болуп атат. Өткөн чыгарылышта айткам. 16 миң бир айга. Мынакей. Алып атышат. Бир айга 16 000 төлөйсүздөр. Жума сайын болбосо күндө. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Жакшы, кудайга шүгүр. Өзүңүз болуп атабы жаңы базарда? Соода жакшыбы? Соода жакшы, жаңы базарга келип. Шыр эле саттым ушу. Шыр эле саттыңызбы? О, жакшы. 17 баш койду, 16 700 сомдон саттым мына. Мына 16 700 сомдон саттыңыз, э? Байке, семиз болгон. Семиз. Каяктан алып келдиңиз? Казармандын Атай деген айылынан алып келдим, Тогуз. Жакшы, Тогуз-Торго, Казарман, э? 17 баш койду ошо. 17 башты. 700дөн саттым, байке. 16 700дөн. Жакшы, буйрусын, берекесин берсин акчанын. Эмечи? Эчки бар 6000ге. Те карабы? Кара эчки. Кара эчки мынакей 6000ге дейт. Дагы алып келип бересизби ушундайлардан? Алып келе беребиз, байке. Айтыңыз номерин. Кой, уй, жылкы, былкы, бүт, любой мал. Боло берет. 705 10 20 98. 705 10 20 98, э? Болду. Бакай чала. Бакай деген жигитке чалыңыздар. Бүт нерсесин Нарындан алып келип берет экен. Достор, мына жылкылар бүгүн өзгөчө көп. Жем чөптү берип атат. Семиздер. Туугандар. Кана сурайлычы жылкыларды дагы. Ээлери бар бекен? Семиз жылкы той ашка сойгону ушул жакка келсеңиздер болот. Ассаламу алейкум, байкелер. Жылкылар кимдики экен, семиздер? Сиздикиби? Баалары канчадан канчага чейин? Баалары ошо эттин семиздигине жараша, мисалы, мобени алсак, А, могу карабы? Бир жоон. Жонгасы 135 000. 135 000. Жашпы? Жаш, эки. Жаш. Эки асы, э? Могу деле ошол эле жаш. Бул деле башы 135 000. 135 000. Могу 130 000. 130 000 мына. Могу бие болсо, дегенде бир жоонун 250гө чейин, азыр бул 140 000. 140 000, э? Чоңдору чоңураак, семиздер семиз. Могулар уже 150 миңдиктер. 150 миңдиктер. Кесими чоңураактар. Мына кесими чоңураактар экен. Могу саяк жылкы 250 казысы менен жаш бие, 140 000 баасы. 140 нык экен эт, э? Номер айтып койбойсузбу онлайн? 553. 0553 68 11 11. 11 11. Мына жылкы боюнча семиз той ашка издеген бир туугандар болсо, кайрылыңыздар. Мына жаңы базарда. Күндө болосузбу, байке? Күндө ушул жерде экен, туугандар, мына. Эми ар бирге токтолуштун кереги жок. Туугандар, көрүңүздөр. Эл дагы көп, аларман дагы көп. Бишкек базары, Бишкек Алтын Казык деген базар. Ооба. Кандайсыз? Алейкум ассалам. Эмне бар? Сен келдиңизби? Жок. А, жылкыбы? Сиздики канчадан канчага чейин? 130дан 150, 160, ар кандай бар. 130дан өйдө экен да, э? Мындай этке жараша, семиздигине жараша. Бир жоон 50. Бир жоон 50. Мынага, э? Могу ушуңуз канча? 140? Жакшы экен, э, бул дагы. Мына. Онлайн айтабызбы номер сиз дагы? 502. 0502. 600. 600. 030. 030. Мына семиз жылкылар боюнча кайрылыңыздар. Макул, рахмат. Мына, туугандар, суу чыгат экен бул жерден, көрдүңүздөрбү? Мына сууду шлангадан бир тууганыбыз алып, тайга берип атат. Жакшы экен, шарттары жакшы экен. Достор, мына тайлар бар экен го, Нарындан бери алып келишиптир. Могундай тайлардын ээси ким экен, кимдики экен, байке, билбейсиңизби? Ассаламу алейкум, сиздикиби? 65 75тен. Каяктын тайлары, байке? Ия, кулун каяктын кулундары? Жумгал, а, Нарын облусу. Байланбастар да. Байланбаштар дейт. Мына, достор, эми ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Момундай жылкылар көп экен да бул жактачы, койлор көп экен. Анан тээ жакта дыйкандар сатып атат. Уйлар көрүнбөйт. Мына семиз кунажын дегендей же эми келип алар. Ушундай ой пикир комментарий калтырыңыздар. Сөз могу сетканы көпчүлүктөр сурап атат да, каяктан алсам болот, каяктан алсам болот деп. Билгендер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Байке, ассалам алейкум, кандайсыз? Койлор канчадан канчага чейин болуп атат? Ар кандай, 12ден өйдө. 12 миңден өйдө, э? Байке, бир суроо да: могу сетканы каякта сатат бизде, билбейсиз, э? Базардын ээси коюп берген да. А, болду, базардын ээси. Кана, жылкыларды тартып келатпаймынбы? Мынакей, мына жемдер тизип коюптур, достор. Мына жемдери ушул жерде төгүп койгон аштогу. Мына кандай сонун жылкылар бар экен, бейделерди да коюп коюптур. Мынакей, бир тууганыбыз тартып кой деп мени ээрчитип келатат. Кана, кайсылар? Ушуларбы? Чоң бээлер экен, э? Канча, төрт башпы? Бүт союшпу? Бүт союш. Бүт союш. Булар байлоодо турган, э? Жок, булар жайлоодон. А, жайлоодон семиз келгенби? Семиз келген, жайлоо. А, жайлоонуку экен да. Жаштарычы? Арбашыныкы. Нарын, э, ат башы. Могу карадан баштаңызчы. Баасын айтыңыз, жашын айтыңыз. Бул 5 жаш. 5 жаш. Баасы? Баасы 65. 165. 165. Ошентиңиз, 65 деген. 150. 150. Канча жаш? Бурул экен да бул, Бул э? 5 жаш. 5 жаш. Анан могу торучу? Чоң кабар деген. Тору 145. 145. Булар бооз эмеспи? Жок, кызылдар. Кысыр, э? Булчу бул? Бул 140. 140. Муну мал кылганга, жылкы кылганга деле болот го, э? Же союш керек обязательно? Жок, негизи семиз булар. А, негизи, э? Сойгонго. Тойго, сойгонго. 200, 250, Кишигеби? 250 кишиге жете турган. Жете тургандар, э? Номерди айтып коюңуз. Мунун баасын айттыңызбы? Баасын айттым. Айттыңыз, э? 145ке. 145ке бересиз. Ол адам бир аз түшүп бересиз, э, баасын? Ооба да, сөзсүз. Сөзсүз. Сизден келсе, Болду. Ооба, Дон Кабардан чалып атам десе, ала тургандар, э? Атам десе. Түшүрүп бересиз. Номерди айтып коюңуз эми. 507 0507 38 38 88 88 84. 84. Болду. Тууган. Макул, э? Азамат деп кайрылып. Азамат деп кайрылсаңыздар болот экен. Азыр төрт баш бар экен. Мынакей, уктуңуздар, туугандар. Жемдер тискен, жем чөп кымбат. Негизичи. Эттерди кече тартып көргөздүк. Ой пикирлерди калтырыңыздар. Базарды бир көргөзүп коюнчу. Коро 16 миңден аренда. Алуучулар дагы көп. Коляскалар менен балдарды түртүп алып деле жүрүшөт. Сонун шарттары жакшы да. Тазалап, тазалап булар өткөндө бирөө суроо берип атат, толуп калса кантип алат деп. Бул чыгат окшойт. Чыгарып тазалайт да. Мына ушундай. Мына машиналарды ушул жака коесуздар. Ушу менен жыйынтыктайбыз.